Саламатсыңарбы балдар? Мекен таануу сабагынан кыргыз акчалары жана маркалары деген теманы өтөбүз. Ар бир өлкөнүн акчасы жана маркасы сыяктуу белгилери бар. Ал белгилерди символ деп айтышат. Сенин өлкөңдүн акчасы кандай аталат? Акча эмне үчүн керек? Акчада кандай кишилердин сүрөтү тартылган деп ойлойсуң? Канча сомдуктарды билесиң? Аттарын ата. Сен акчаны кантип колдоносуң? Жоопторун деттериңе жаз. Кыргызстандын башка өлкөлөрдүкү сыяктуу акчасы бар. Ал сом деп аталат. Акча кунун валюта деп коюшат. Кагаз акча банкнота деп аталат. Металлдан тыйындар жасалат. Банкнота жана тыйындарда өлкөбүздүн белгилүү адамдарынын сүрөттөрү тартылган. Калый Молдобасанов, Үсара Бейшеналиева, Касым Тыныстанов, Тоголок Молдо, Курманжан Датка, Токтогул Сатылганов, Алыкул Осмонов, Саякбай Каралаев, Жусуп Баласагын, Сүймөнкул Чокморов. Байлык, экономика деген эмне? Байлык деген сөздү кандай түшүнөсүң? Сен туулуп өскөн жериңдин байлыгы жакшыбы же жаманбы? Кантип жакшыртса болот деп ойлойсуң? Радио, телеберүүдөн экономика деген сөздү көп эле угасың. Өлкөнүн экономикасы жакшы болсо, анда жашаган элдин да турмушу жакшы деп түшүн. Анткени экономика бул айыл чарбанын, өнөр жайынын, курулуштун, транспорттун, соода чарбаларынын байлыгы дегенди түшүндүрөт. Ар бир чарбада чоң ата, чоң энелерге берилүүчү пенсия, айлык акы үчүн салык акча чогултулат. Марка деген эмне? Марка белгиси таанууга боло турган, бирок айтууга болбогон өндүрүш маркасынын бөлүгү. Марка эмблема. Буга сүрөттөлүш, боек же өзгөчө шрифтик жасалгалоо керек. Кыргызстандын да маркалары бар. Ал маркаларда элдин белгилүү азаматтары жана жаратылыш байлыктары тартылат. Дүйнөлүк маркалар. Макалды чечмеле. Ала кандай болсо да ата конуш жер кымбат. Тапшырма. Сүрөттөгү чарбалар жөнүндө аңгеме түз. Сомдо тартылган атуулдар жөнүндө улуулардан сура.